Аябай сонун акция башталды. Төртүнчү каталогдун башталышы менен баарыңыздарды куттуктайм. Төртүнчү каталог аябай сонун башталды биз үчүн. Ошондуктан жаңы каталогду жаңы сонун ийгиликтер менен баштайбыз. Бул Россия үчүн, Россиянын каталогу, так как биз азыр Россия, Москва шаарында жайгашкан үчүн, именно ушул каталог боюнча, ушул каталогдогу акциялар боюнча сүйлөп кетебиз. Аябай сонун акция башталды. Мен төртүнчү каталогдогу акциялар деп жазганымда төрттүн ордуна башкача чыгып калыптыр, туура эмес жазылып калыптыр. Кечирим сурайм баарыңыздардан. Ким кайсыл шаардан кирип жатат, жазабыз. Гүлбарчын, молодец, Кыргызстандан кирип жатыптыр. Ким кайсыл шаардан кирип жатат? Кыргызстан, Бишкек дейт. Молодец, Гүлбарчын эже. Так, ким кайсыл шаардан кирип жатат, жазабыз, кыздар. Мен Москвадамын. Москва, Гүлкайыр. Бишкек, активный болобуз дейт. Эгер көпчүлүгү көрбөй кала турган болсо, записьти көрөбүз да. Аябай сонун акция башталды төртүнчү каталогдо. Биринчи именно ушул акцияны айтып кетебиз, анан кийин каталогдогу акцияларды айтабыз. Москва, Гүлбахар дейт. Краснодарский край да. Молодец, Айжан Нурланова. Айжан. Бул акция, эгерде кимде ким жаңы кандай, эмне аламын, мен дагы подарка алсам болобу деп аябай кубанып аткандар бар. Бул жерде кантип алсам болот деген суроолор аябай көп келди. Уже биз бул сүрөттөрдү тараткандан кийин эле аябай көп суроолор келди. Именно азыр кандай акциялар жүрүп жатат да. Бул акция вообще супер акция, супер. Бул акция, эгерде тетрадь, ручкаңар болсо, жазып алабыз, кийин сурабай турган болуп да. Бул акция төртүнчү каталогдон баштап, точнее 8-марттан баштап 9-майга чейин үч каталог бою жүрөт. Төртүнчү, бешинчи, алтынчы каталог, үч каталог бою ушул акцияга иштейбиз. Эми бүгүн аябай сонун бизде мурунку акциянын жыйынтыгы менен биздин командадан Махаматова Жаркынай, старший менеджер, аябай күчтүү лидер, жана Ырысалиева Элнура, 15 проценттеги менеджер, экөө тең күчтүү. Экөө тең бүгүн компани Беркештен смарт часы жана бьюти боксту утуп алды. Примерно бул бьюти бокстун баасы 40 000 рубльдин тегерегинде болот. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Үйрөнөбүз, үйрөнөбүз. Куттуктайбыз кыздарды. Аябай сонун, реально молодцы кыздар. Иштегендер тиш дейт да. Адам жаздырып, ушул акцияга катышып, мен утамбы, утпаймбы дебестен, ушул бүгүн акыркы күн болду. Ушул акыркы күндө эки, биздин командада эки күчтүү лидерлер бүгүн именно ушул бьюти боксторду утуп алды. Акырына чейин эми мен утпай калбай атам дебестен, постоянно жаңы адамдарды жаздырып турду. И мына уже сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Эми бизде азыркы каталогдо кандай кетип жатат? Мына мен, эгер экран көрүнүп турган болсо, плюстарды басабыз баардыгыбыз. Мурунку каталогдо ким 50 балл жасады? Мне, я думаю, что мына каталогдо, мына жерде отургандардын баардыгы 50 балл жасаган да. 50 балл жасагандардын баардыгы унутпастан заказыңарга ушул косметичканын набор, эксклюзивный набор, ушул косметичканы кошумча заказыңарга кошобуз. 43732 деген код менен. Бул именно Кыргызстан үчүн эмес, бул Россия үчүн. Ошондуктан 43732. Коду менен заказыңыздарга обязательно кошуп жазыңыздар. Аябай сонун компания Орифлейм только консультанттар үчүн өзү жаңы ушундай аксессуар ойлоп тапты. Ошол аксессуардын башаты, мына акциянын башталышын биз уже мурунку каталогдо 50 балл жасагандардын баардыгы эмне алып баштадык. Андан кийин дагы кандай акция? Мен кечирим сурайм, просто мен 50-75 деп жаздым эле, мына жерде неправильно болуп калыптыр, ошон үчүн кечирим сурайм. Кимде ким, бул акциянын башталышы, кимде ким ушул биздин моундай төртүнчү каталогдо 50 балл или болбосо 75 балл жасай турган болсо, мына каталогдо 50 балл жана 75, 50 или 75 балл жасай турган болсо, но көрүп турган сүрөттөгү наборлордон бирөөсүн либо 50% скидка менен, либо 75% скидка менен бешинчи каталогдо алабыз. Мындан кийинки каталогдо, жаңы каталог 29-мартта башталат, бешинчи каталог. Ошол 29-мартта ушул набордун бирөөсүн эгерде 75 балл кыла турган болсоңор, 75% скидка менен аласыңар, эгер 50 балл кыла турган болсоңор, 50% скидка менен алсаңар болот. Реально аябай сонун. Мына жерде сүрөттөр көрүнүп атабы? Сүрөттөр көрүнүп аткан болсо, плюстарды басабыз. Сонун наборлор. Мисалы үчүн, мынакей, мына жерде мага жаккан нерсени көрсөтүп коеюн. Скатерть да, скатерть. Бул каталогдо былтыр чыккан, 1990 рубль болгон. Былтыр эмес, быйыл жаңы жылдын алдында чыкты. Жаңы жылдын алдында чыкты. 2000 рубльдык скатертти жаңы жылдыкта силер арзанга эле, 75% менен арзан эле алып алсаңар болот. Ошон үчүн командаңарга максимально айтабыз: кимде ким 75 балл кылса, кийинки каталогдо ушул каалаган нерсесин 75% скидка менен алат. 50 балл кыла турган болсо, 50 балл кыла турган болсо, 50% скидка менен алат. Андан кийинки бизде вот именно ушул акция башталды. «Орифлейм там, где ты» деген акция, айткандай эле, үч каталог бою жүрөт. Аябай сонун акция. Жаңы жазылган адамдар үчүн бул акция эмнени ала алат? Естественно, жаңы ушул каталогдо үч каталог бою жазылып, 100 баллдан жогору каждый каталог кылып кете турган болсоңор, төрт каталог бою силер шаговый подарка аласыңар. Биринчисинде шаговый подарка бизде акция сайын өзгөрүп турат, ошон үчүн азыр жаңы акция: биринчи шагка Giordani Gold оригинал духиси, женский, стоимостью 2200 рубль турат. Ушул духини силер жаңы жазылган адамдарыңарга же болбосо жаңы жазылган адамдар болсо, мына жерде Айжан деген айтып кетти, мен жаңы эле жазылдым деп, жаңы жазылган адамдар 199 рубльга ала алат. Аябай сонун духи, парфюмерная вода, жөн эле духи эме, жөн эле туалетная вода эмес, парфюмерная вода. Андан кийин каждый каталог 100 баллдан жасап кете бере турган болсоңор, обязательно эмне, төрт шаг бою үзгүлтүксүз аябай Орифлейм компаниясынын эң кымбат, эң сонун продукцияларын алып кете бересиңер. Вот именно мына акция боюнча мен эмне подарок ала алам, мына сумкаларды ала аламбы, 12 000 рубль эмне деп турат. Ошонун баардыгын. Молодец, Перизат эже дейин, Токтогулдан кирип атыптыр даже. Реально биздин бизнес ушунчалык мүмкүнчүлүгү чоң, отуруп эле то Кыргызстандан, то дагы башка жактардан команда түзүп иштесеңер болот да. Чынында бул жерде, мне кажется, Паризат деген кыз Гүлбарчын эженин, Гүлбарчындын или Гүлбарчын эженин консультанты болсо керек. Молодцы, аябай сонун иштеп атасыңар. Именно ушул акция боюнча айтып кете турган болсок, бул акциядагы продукциялар, бул акциядагы сумочкалар, бул акциядагы аксессуарлар эч качан кайталанып чыкпайт, эксклюзивдүү, только ушул акция үчүн гана эмне чыккан продукциялар. Ай, сиңдиңиз болом дейт. Аха, молодец, молодец, молодцы. Реально, эгерде кимде ким ушул акциялардан эмне алам деген суроолоруңуздар болсо, эми угабыз. Эгерде сиздер жаңы бир адам чакыра турган болсоңуздар же эки адам чакырасыздар, үч каталог бою канча көп адам чакырсаңар, ошончо жакшы. Ар бир жазылган адамыңыздардын баллы сиздерге как спонсорский балл болот. Мисалы үчүн, мен келип Гүлбарчынды жана Перизатты чакырсам, ушул төртүнчү каталог ичинде алар 100 баллдан шаговый подарка алам деп 200 балл жасай турган болсо, Гүлбарчын 100 балл, например, Перизат 100 балл жасай турган болсо, экөөнөн мен 200 спонсорский балл алам. 200 спонсорский баллга же болбосо 100 спонсорский баллга. Суроолорду аягында суроо беребиз, обязательно күтүп турабыз. Кандай, эмне подарка алам? Эгерде мен бир эле адамды жаздырып, 100 спонсорский балл жасай турган болсо, карагыла, могу жерде набор The One, тональный, жаңы чыккан тональный, вообще сонун тональный, тушь пять в одном, помада матовая, сонун цвет экен, еще модный, еще макияжды өчүрчү средство, баардыгын биригип, мен бир эле адамды чакырып 100 балл кылдыра турган болсом, мен 1 рубльга алам. Сонунбу, кыздар, акция? Сонун. Эгерде же болбосо мен эки адамды чакырып, эки адамым 200 балл жасай турган болсо, 100 баллдан мен ушул дорожный кошелекту, аябай модно да азыр телефон салып, кичинекей документтерди салып, проезднойлорду салып, паспортуңарды салып алганга болот. Ушул дорожный кошелекту болгону 1 рубльга алам. Бул 200 спонсорский балл. Спонсорский балл түшүнбөй калсаңар, обязательно жазабыз, поддерживать этип турабыз да. Спонсорский баллды түшүнбөсөңөр, суроолоруңарды акырында берсеңер болот. Андан кийин бул башталышы жөн эле 100 баллдан башталат. Мындан кийинки биздин белектер: эгерде сиздер чакырып келген адамдарыңардан үч каталог бою 300 спонсорский балл чогулта турган болсоңор, бул beauty case, аябай модно азыр мындай круглый, мынтип астына ала турган сумкалар. И самый главный, айтып кетейин, быйыл 2020-жылдын жаңы кандай мода цвети бул сары цвет экен. Сары цветтеги beauty case, сумочка, мындайча айтканда, эксклюзивдүү, эч кимде жок болот. Ушул сумочканы эгер спонсорский балл 300 топтой турган болсоңор, силер 1 рубльга аласыңар. Андан кийин бул нерсени адамдар сурай берип, Орифлеймде мындай неме, пудра, мындай чоң тендер барбы деп сурай берип чарчатышты эле. Вот сиздерге ар 1 рубльга алуу мүмкүнчүлүгү бар. Палитра косметики аябай сонун экен, карагыла: пудрасы, тендин түрлөрү, румяна, хайлайтер, дагы эмне иши кылса, баардык түрү, консилерден бери бар экен, щеточкалары менен, болгону 300 спонсорский баллга 1 рубльга туура келип атат. Жактыбы, кыздар? И ушундай алат элем десем, давай жазыл, адамдарды чакыр, 300 балл спонсорский балл чогулт, үч адам чакырып, 100 баллдан кылдырып кой. Ушундай сонун палитра косметиканы силер болгону 1 рубльга алсаңар болот. Аябай мага жакты. Ушул нерсени издеп жүргөн кыздар көп эле. Өзүң жазылып, адамдарды жаздырып алып ал деп айта алсак болот да. Примерно булар 2500 рубльдан жогору турат. Негизи эксклюзивдүү дегенде, бул башка адамдарда жок, бир гана бизде, бир гана ушул условияны аткарып алган адамдарда болот. Андан кийинки белектер, дагы дальше кетип атабыз да. Сумка аябай сонун, модный сумка экен, ак түстө. Кааласаңар ак, кааласаңар кара, кааласаңар сары түстөгү кийимдер менен кийип алсаңар болот экен. Именно жазга 500 спонсорский баллга алсаңар болот. Андан кийин бизде комплект украшения и часы, аябай сонун экен. Мен азыр видеосун силерге жөнөтөм. Эксклюзивдүү, башка чыкпайт, только биз гана ала алабыз 1 рубльга, 500 спонсорский балл чогулта турган болсок. Мындай акциялар дайыма болуп турат. Бир акция мындай болсо, бир акция мындай болот. Кечээ биз дайыма сумкаларды алабыз, 1 рубльдан алдык, сааттарды алабыз, 1 рубльдан алдык десе, көпчүлүк ишенбейт да. Ошондой акциялардын дагы бири башталды. Саат цепочкасы менен, кулончиги менен, эки разный сөйкөсү менен экен, 1 рубльдан. Андан кийин бул дагы аз дей турган болсоңор. Чемодан, дорожный чемодан, аябай сонун, сары түстө, модный. 1000 спонсорский баллга же болбосо 12 000 рубль, 2000 спонсорский баллга. Давайте эмоцияларыңарды көрсөтөбүз, кандай жагып атабы, өзүңөрдүн ощущенияңар менен бөлүшкүлө. Бизде мына азыркы бьюти бокстарда мурун дагы ушуга окшогон акция болгон. Ошол акциядан көпчүлүк спонсорский баллдагылар, 2000 спонсорский балл дегенде, мисалы үчүн, мен Айгеримди билем, Жаркынай эжени билем да, аябай Чачке эже максимальный бизге ошондо дагы 12 000 рубль койгон, бирок, ой, 5500 койгон. Ошондо дагы биздикилер 13 000ден, 15 000ден, 18 000ге чейин алгандар болду да, туурабы? Ким алды ошол спонсорский баллдан? Мен 3900 или 5900 спонсорский баллдан ошол 5900 рубль алдым. Эгерде эртең промокоду келе турган болсо, мен Wildberries деген интернет магазинден каалаган нерсеми ошол 5900 рубльга алсам болот. Алгандар бар, мен аны билем, аябай көп сонун белектерди алышты. 12 000 рубль алуу баарыңыздарга мүмкүнчүлүк болот. 12 000 рубль. 2003 каталог бою 700дөн, жети адамдан чакырып, ар бири 100 баллдан кыла турган болсо, силер 2100 спонсорский балл аласыңар. Эгерде баардыгын кошуп эсептей турган болсоңор, мынакей, карагыла, дальше кетебиз. 2000, 3000, бир чемодан алгыңар келсе, 12 000 рубль алгыңар келсе, сумка менен саат дагы 1000, 2000, 3000, 4000, 4600, 4700, 4900 спонсорский балл чогулта турган болсоңор, ушул белектердин баардыгын алсаңар болот. Же болбосо просто 4000 балл чогултуп туруп, 24 000 алсаңар болот. Реально это возможно, реально это возможно. Эми спонсорский балл дегенди түшүнбөй калган кыздар болсо, суроолоруңуздарды күтөбүз, жазыңыздар, түшүнбөй калдым мен. Ооба, 4000 балл кыла турган болсоңор, 24 000 аласыңар. 2000 баллга 12 000 рубль бонус алып атабыз. Аябай подработка десеңер болот, чын эле премия мындайча айтканда да. Ал эми суроолор болсо, спонсорский балл деген түшүнбөй калдым дей турган болсоңор, жазабыз. Кандай болот спонсорский балл, каяктан, кантип чогултулат, баардыгын сайттан көрүп турсаңар болот, кыздар. Сайттан оңой эле, сайттан кирип көрсөңөр болот. Мен азыр көрсөтөм. Мен азыр показать экран. Азыр кантип көрөсүң, ушул акцияда канча, ким канча балл чогултуп атканын көрсөңөр болот. Сайтка киресиңер, өзүңөрдүн регистрационный номериңерди жазасыңар. Экран көрүнүп жатабы? Мой бизнес дегенге киресиңер. Азыр, бир минут. Программа для консультантов деген программа для консультантов эмес экен, адаштым, кечиресиздер. Вот, мынакей, рекрутирование дегенди басып туруп, ылдыйына түшө турган болсоңор, акция Орифлейм там, где ты деген строканы басасыңар. Бул жерде именно азыр, потому что акция жаңы башталган үчүн, полный, толук маалыматтарды алсаңар болот. Ал эми спонсорский баллды ушул жерге ылдыйына чыгарып коет, эгер мен адашпай аткан болсом. Вот здесь, мне кажется, на отчет Орифлейм там, где ты, отчет приглашающего спонсора. Баса турган болсоңор, мен азыр адам чакыра элекмин. Жаңы каталогунда могу жерге кимди чакырдыңар, кайсы күнү, канча балл жасады, баардыгын көрүп турганга мүмкүнчүлүк болот. Мынакей, дагы бир жолу көрсөтөм. Мен өзүм дагы башым айланып кетти да. «Мой бизнес» деген строканы басасыңар, «Управление структурой» дегенди басасыңар, ылдыйына түшө турган болсоңор, «Орифлейм», «Там, где ты», «Отчет приглашающего спонсора» деп турат. Ошону бассаңар, мына жерге чакырып аткан адамдарыңар 21 күнү качан бүтөт, ошонун баардыгы көрүнүп турат. Баарыңыздарга көрүндүбү? Баарыңыздарга түшүнүктүү болду э? Эми мына каталогдо кандай акциялар жүрүп жатат, көпчүлүгү билбейт. Ошон үчүн мен бир сыйра айтып кетейин. Анан кийин мен бул жака Гүлкайыр Жетимиш кызыны чакырып, өзүнүн историясы менен бөлүшүп кетет. Жаңы каталог башталганда эле жаңы тональный основа турат, аябай супер супер функциялары менен. Эгерде кимде ким мына тональныйдан бир штук ала турган болсо, матовая помада мына жерде турат. Каалаган бирөөсүн кошуп жаза турган болсо, матовый помада бесплатно келет. Билбей аткандар болсо, билип алыңыздар. Адамдарга дагы айтканда, балл жасаганга дагы аябай сонун мүмкүнчүлүк болот. Андан кийин мондой жерде турат, 190, эки цена турат. Көпчүлүк адамдар түшүнбөй калышы мүмкүн: 399, 299 деп. Бул жерде эгерде сиздер эки штуктан ала турган болсоңор, ар бири арзан баадан эки штуктан келет. Мисалы үчүн, 149 рубльдан деп турса, «При покупке цена каждый» деп турат. Ошондо эки штук ала турган болсоңор, ар бири, мисалы үчүн, 149 рубльдан туура келет. Андан кийин могу жерде дагы акция турат, азыр мен сиздерге көрсөтөм. Каталогдун ортосун ача турган болсоңор, мондой кичинекей ортосунда вкладыш бар. Бул вкладыштан бир нерсе алыш үчүн обязательно мына чоң жагынан 500 рубльдык заказ кылыш керек. И ушундан эле алайын деп атам десеңер, жазсаңар, эч кандай чыкпай аткан болсо, көрүнбөй аткан болсо, значит, биз жаңы бияктагы каталогдон, бияктагы чоң каталогдон, основной каталогдон обязательно эмне, 100, ой, 100 деп коеюн, 500 рубльдык заказ кылыш керек. Андан сырткары мына жерде капсула турат, восстанавливающий. Бул өткөнкү каталогдо кимде ким 500 рубльдан жогору заказ кылгандар болсо, 1599 рубльдан чыгат. Кечээ менде бир эже үч штукту заказ кылып алды. То есть мына каталогдо жазылгандар үчүн бул кымбат чыгып калышы мүмкүн. Либо ушул каталогдон 1000 рубльдык заказ кылсаңар, силерге дагы эмне, арзан баада чыгат. Анан эң мен күткөн продукция десем болот, аябай сонун жаңы продукция чыкты wellness программасы үчүн. Кимде ким арыктагым келип атат же болбосо арыктагысы деле эмес, именно кишечниктеринде ичи катып же болбосо кишечниктеринде проблема болгон адамдар үчүн компания Орифлейм жаңы напиток ойлоп чыкты. Жаңы напиток бизге продажага чыкты. Аябай арыкташым керек дейт. Анда ушул напитокду алып, только натуральный ингредиенттерден жасалган, только жашылчалардан жасалган эң пайдалуу пребиотический напиток. Именно ушул кишечниктер үчүн балансты, нарушение баланса, ошолорду восстанавливать этиш үчүн именно ушундай сонун напитокду алып ичебиз. Заказыбызга кошуп болгону 1500 рубль турат экен. Скидка менен алганда бул бизге примерно 1200 рубльга чыгып калат. Андан сырткары дагы жаңы каталогдо жаңы духилер чыкты. Болгону 399 рубльга үч түрү бар, үч түрү бар, бирок бул каталогдо эки түрү чыкты. Анан, естественно, каталогдун башында, аягында туалетный водалар же болбосо дагы дополнительно продукциялар арзан баада чыгат. Эң сиздерге айтып кетчү нерсе, аябай көпчүлүгү ушул нерсени билбейт, мен ушуну айтып кетейин дедим. Именно арыктайм дегендерге сиздерден сураныч, ушул нерсени өзүңөргө. Как заметка кылып, кулагыңарга күмүш сырга кылып алып алгыла. Мына жерде 125-страницада бизде мындай аябай сонун подтягивающий Optimal Body деген серия бар. Эгерде кимде ким түшүнбөй аткан болсо, билбей аткан болсо, обязательно алабыз. Бул жерде именно арыктайм же болбосо баягы растяжка болуп кеткендер болсо төрөгөндөн кийин да, же семирип, арык семиргенден кийин арыктаганда кожалар растянутый болуп кала турган болсо, обязательно мобу нерсени алып коюңуздар. Аябай арзан чыккан. Эгерде кимде ким бул продукцияны бир жолу колдонуп көрсөңөр, прям сүйүп каласыңар. Аябай арзан чыккан. Бул өзү аябай кымбат наборлор. Мынакей, для груди именно лосьон для теласы бар, анан антицеллюлитный гель бар. Реально жардам берет, кыздар, реально жардам берет. И андан сырткары дагы бир нерсени айтайын. Эң көп самын саткандар, биз самынды жакшы сатабыз, самынды жакшы айта алабыз. Каталогдо мына көптөн бери 59 рубльдан чыгып атты эле, азыр 49 рубльдан эки штуктан алганда чыгып атат. Баарыңыздарга эле түшүнүктүү болду окшойт да. Кандай суроолоруңуздар бар? Давайте суроолорго жооп беребиз. Гүлкайыр даярданып тур жана мен берген ссылка менен киресиң. Суроолоруңуздар барбы? Суроолоруңуздар барбы, кыздар? Рахмат дейт. Түшүнбөй калсаңар, записьти көрөсүңөр. Записьти бүгүн Ютубка жүктөйбүз. Көбүрөөк адамдарга, командаңарга айткыла. Азыр мен бул жака, Гүлкайыр, даяр болсоң.